Жараткан Аллах табарака Али Имран сүрөсүнүн 187-аятында мындай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. صدق الله العظيم. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ. Аллах Таала китеп берген, китеп жөнөткөн яхудилерден жана христиандардан каттык убада алды, мисак, ант алды. Эмне деп? Латубайинуннаху. Аллах Тааланын келген китебиндеги акыйкатты ак деп баян кыласыңар. Линнас, адамдарга. Чындыкты, Аллах Тааланын жөнөткөн китебиндеги акыйкатты, чындыкты инсандарга баяндайсыңар. Ва тактумуна. Аны эч бирин жашырбайсыңар. Яхудилер, христиандар, китеп ээлери, Таврат, Инжил ээлери Аллахдан келген ак динди, ал китептеги баяндар артына таштап койду. Чындык турган кезде, Аллах жөнөткөн китепте акыйкат турган кезде, ал акыйкатты арзыбаган тыйындарга сатты. Акыйкатты таштап, арзыбаган тыйын түпүр үчүн кошоматчылык кылып, жалганды сүйлөдү. Акыйкатты жеткизбеди. Чындыктын ордуна сатып алган кандай жаман нерсени сатып алды алар. Ал жаман нерсе эмне? Аллах Тааланын азабы, дозогу. Бул жараткан Аллах табарак кереметтүү Курани Кариминде утул китап, китеп ээлеринен мисак, убада алуу. Алланын китебинде келген чындыктарды баян кыласыңар деп китеп ээлери, ошо Таврат, Инжил болсо, бүгүн Куран ээлерине да. Динибиздеги Куран турса, пайгамбардын сүннөтүн, акыйкатты айтпагандарга тиешелүү маселе.